Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум, жамаат, ассаламу алейкум, достор, ат сүйүүчүлөр. Нокенден, Нокен өзүнөн, Ленин жолдон салам, Көк Айдардан. Көк Айдар. Бүгүн мондай бир мощный ат чыгарабыз азыр. Ат ээси мынакей. Байгаз таксыр. Байгазын ушул жерден алдык азыр өзүнөн. Ушул жерде эле тартып, болгон маалыматын Байгаздын өзүнөн алайлы деп чечтик азыр. Машалла, мынакей. Ат саяпкер минип, нары бери басырып көрсөтүп турсун. Ага чейин Байгазга каяктан келген, каерден алды, эмне болгон ат, улагы кандай, болгон маалыматын алып берейин. Силер ага чейин баскан, турган, кабак, баш карап тургула. Мынакей. Байгазы, сага качан келген, каерден келген, Мен породасы эмне, мартта алдым. линиясы кандай? Муну эрте жаздабы? Ооба, мартта алдым, апрелде айгырбай бердим. Муну азыр айгырдан келген состояниясы, Айгырдан э? келген состояниясы ушу. Правданын аты. Правда, Базар Коргондун аты, э, Правданыкы. Правданыкы. Эки асый. Эки асы, жашы эки асы экен. Бою Бою 1,55 чама. Боюн 1,55ке тарта ала берсин, э, мындай эле, көз чамады эле, э? Мынакей. Быйыл биздин Нокен каерде жүрдү жайлоодо? Ушу өзү Нокен Шайдан деген. Шайдандабы? Мынакей, о, Шайдан деген мына зоонун берагы. Ушул жерде айгырда жүрүптүр мынакей. 19унда кармадым дедиң, э? 19унда кармап бердим. 19-июлда кармаптыр мынакей. Жаш эки асы экен, бою 1,55. 55ке тартып ала бергиле. Мен азыр жакындан кабак башын, куту колун көрсөтөйүн. Болду, сайыпкер. Ат тоок экен деги. Кара, тердей түштү. Кыйнабай туруп тургун да. Улагына кандай комментарий бересиң буга? Улагы жакшы деп алган өскөн. Бир улак апардык, жакшы чуркады, бирок жакшы барды. Бизде ону Нокенде, Ленин жолдо али Айбек палбанды чапты дедиң, э? Ооба, ошол. Жалал Абадта эстесеңер, могу акыркы маалдарда Ачыда ырааза жамгыр жаап улак болгон, э, ошондо, э? Ошондо апарды да. Ошондо. Ошондо апарып, ошондо салдык да. Мынакей, Байгаз өзү апарып, Айбек палбан чапкан дейт. А мен Айбек өзүм акам болот, Айбектен чалып сурадым. Ушундай Байгаздын аты бар экен, кашкат минип көрсүң го десем, аттын келеси өтө зор деди. Ишеничтүү, кыжаат болбой атты ала бер дегенден азыр атты алып кетти азыр, кудай кааласа, мынакей. Таза жерге. Майли, мына жака чыкма, жерге чык. Көкүрөк башын силерге жакыныраактан тартып көрсөтөйүн азыр. Болду, ушул. Атты сынды карагыла, жигиттер, мынакей. Кабак баштары али эки асы экен. Айгырдан келиптир эми. Мунун эти башы, эти сонун экен аттынчы. Пейил куругу кандай неме? Пейил өтө жакшы. Ой, жакындап кетти го. Жакшы пейил. Машалла. Тукур, жоон, курчат. Айбек палбан ушул жерде Ачыда жамгырда мен дагы баргам. Ырааза жамгыр жааган. Ошол жерде улакта мен да бар элем, бирок атты көрбөгөм келе салган. Бирок ошо чоң жыйын болгон. Ошол жерде улак чапканбыз биз дагы. Сайыпкер экөөбүз эки ат алып барып чапканбыз да, сайыпкер. Мен Маршал жүктөп баргам, бир аляпаки жүктөп алып барып чапканбыз. Ошол жыйынга жараган болсо, биздин могу Нокен, Базаркоргон улактарына кеңири кыжаат болбой чапсаңар болот. Үстү кандай экен, сайыпкер? Үстүлөр өтө толук экен, эке. Мынакей, буттары таза. Жигиттер, биринчи айыбын эле айтып коеюн, төрт такасы жок мынакей. Төрттө баламды срочно салыш керек экен. Бул айгырдан келген бойдон турат экен, мына төш тарак болду, э. Кайсынын төшүндө эленген, э? Башын алыштары ham жайын деген. Жолдору эми жакшы экен, э? Эмне адаттары бар, Байгазы? Жаман жагын айтып кой. Жаман жагы жок. Жоошпу? Жаман жагы болсо айтат элем. Ушу балам, кыздарым ушулар карайт да. Ай! Байгазы өзү постоянно ат менен жүрөт. Ай! Жаман ат кармабаса керек Байгазы. Мен дайыма ушу чоң ат, жакшы аттарды минип жүргөндөрүн көрөм да. Акчасын канчага коесуң, сайыпкер? Акчасын эле жөн эле коем, аке. 230 000 деп эле коем. Болду, мынакей. Жөн эле кылып. Кем 230 000 сом. Срочно чалгыла, жигиттер.